Азыр адамдын ким экениңди билгиң келсе, Алланын астында кадырым канчалык экен дегенди билгиң келсе, бир тууган, сени Алла Таала кай жерге койгонун карап көр дейт. Сени намазды сүйдүрүп койдубу, сени Куран окууну сүйдүрүп койдубу, ата энеге кызмат кылышты сүйдүрүп койдубу, адамдарга кызмат кылышты сүйдүрүп койдубу, чындыкты сүйлөштү сүйдүрүп койдубу, арамдан качышты сүйдүрүп койдубу, демек, Алла Тааланын астында даражаң бийик. Бирок мечитке рисовка кылып келип, мечитке адамдарга көрүнүш үчүн келип, өзүңчө калганда телефонду ачып алып туруп жаман кинолорду көрүп атасыңбы, үйүңдө адебиң жокпу, сүйлөгөн сөзүң жалганбы, адамдар менен турган учурда адамдын жүзүнө күлүп чыгып туруп аны жамандап атасыңбы, үйдө адал арамды айырмалабай арамды жеп атасыңбы, демек, билип койгун, сенин ордуң да Алла Тааланын астында ошондой. Бир туугандар, баардыгыбыз бул нерсени жакшылап билип алалы. Бул дүнүйө ушундай экен. Илгери Сирия мамлекетинде Хуфари деген аалымдар өткөн. Ошонун урпактары дагы бар. Хафара яхфуру деп, мүрзө кыскан адамды, казды деген нерсени хафара деп коет. Хаффар деп ошондон айтылган экен. Дайыма мүрзө казып иштечү экен. Азыр бул нерсе бизге эми адат болуп келди. Мурун мүрзөнү бизде акча алып казбайт эле, азыр акча алып мүрзө казып башташты. Илгери Сирияда ошентип мүрзө казып өмүр көрөт экен. Өзү эч билими жок, мүрзөнүн жанында мүрзө казат. Анан бир күнү ага, адатта мүрзө казганга заказ берип эркек кишилер келет, бирок ага бир аял келиптир ыйлап: «Эй, мага мүрзө казып бер, көп акчам жок, баланча акчага балам каза болуп калды». Макул деп заказын алат экен. Эртеси күнү казса, үч төрт эле киши бир майитти көтөрүп келди дейт. Көтөрүп келип, баягы аял дагы ыйлап кошо келди дейт. Анан мүрзөгө эмне аял келди деп таң калып, баягы майитти алып, баягы сөөктү алып туруп, ушундай баягы мүрзөгө коюп аткан учурларында мүрзөдө ошо Хаффари айтат, көрдүңүздөр, мүрзөдө мынтип караса, бейиштин сүрөттөрү, бейиштин бакчалары көрүнгөн экен. Көзүнө ишенип ишенбей коюп, бирок бул сырды эч кимге айтпай калган. Ортодо канча бир эле убаз эле убакыт өткөн экен, канча бир ай өтүп, кайра баягы аял келет экен: «Эй, ушу мага дагы бир балам каза болуп калды, ошого мүрзө казып бер». Макул деп баягы акчасын алып казат. Эртеси күнү дагы бир эки үч кишиге алып келет. Дагы баланы алып туруп, экинчи баланы алып коеюн деп туруп, анан өзүнөн кетет экен. Өзүнөн кетет экен, көрсө, экинчи жолу бейиштин сүрөттөрү көрүнөт. Анан баягы эсине келип, баягы аялга келип: «Эй, ушундай эки жолу ушундай болду, булар ким эле?» дегенде, биринчи бала ушундай дин жолунда окуп жүргөн, илим алып жүргөн бала эле, анан тагдыр экен, өлүп калды, алып келип көмдүк. Экинчиси болсо, ошо окуп жүргөнүндө ошо усталык кылып, ошондон тапкан акчаларын ушу иним окусун, дин окуусун окусун деп, ошонун тамагын, ошонун баскан турганын артында демөөрчүлүк кылган экинчи балам эле деген экен. Ошол учурда ушундай таасирленип туруп, далоо бир Тауба деген мечит болот экен. Тауба мечитинин имамы айтат, ошого дароо келген экен. Келип туруп: «Мен илим алам дегенде жашың канча?» 50дөн ашты. «Эй, койчу, жинди болдуңбу? 50дөн ашып эми башыңа эмне кирет? Андан көрө балдарыңды окут, андан көрө бар, тирилигиңди кыл», — десе, «Жок, мен окушум керек» деп, анан келип талаба болуп, анан Сириядагы эң чоң аалымдардын бирине айланган экен. Урматтуу бир туугандар, баягы окуяны көргөндөн кийин, ошонун урпак уруктары азыркы күнгө чейин, мына, аалымдар урпактарынан аалымдар үзүлбөй, улам урпагынан аалым чыгып келатат. Биз, урматтуу бир туугандар, бул дүнүйөдө эмне кылып атабыз? Тапкан туткандарыбызды Алланын жолуна иштетип атабызбы? Баскан турганыбызды илим жолуна иштетип атабызбы? Алла Тааладан бир жакшылык тилеп, бир сооптуу иштерди кылып атабызбы? Өздөрүбүзгө бир суроо берип көрөлү.